Мына бүгүн Нурадыл баламдын туулган күнү экен. Нурадыл балам чоң жигит болуп, мына бүгүн бирге чыкты. Бүгүн канчасы? 8. 8-ноябрь экен да туулган күнү. Балам, чоң жигит бол. Пешенең ачык болсун, периштелер ашык болсун. 90го чыгып жегениң торттор болсун, мингениң портер болсун, 100гө чыгып жегениң жүзүм болсун, өмүрүң узун болсун. Мындай жакшы чоң жигит бол эми. Я алдыңа кетейин. Жакшы. Мынандай аштасы келиптир, Дылы деген. Жакшы, сүйлөй бер, аштасы илгери. Илгери сүйлөчү элек биз. Сүйлөй бер, ооба. Майли, баланын өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, ата энеси менен ата энеси күйүндүү болсун. Биз жанагы периштелер ашык болсун дегендей, периштелерге, Усман разиаллаху анхуга периштелер ашык болгон да. Периштелер уялып кеткен. Даже пайгамбарыбыз уялган. Ошондой адам болсун, а. Ден соолугу жакшы болсун, адамдарга, элдерге, ошо вообще эле мусулмандарга күйүмдүү болсун. Ошо. Жакшы. Рахмат. Мына Илгерки тостордон аралаштырып берейин. Жакшы, аралаштыра бер, аралаштырсаң ам жакшы да. Жакшы, мына. Балдарым. Ой, мынанда Нурданам отурат да, Нурдана. Санти пришинти крушити деп. Адыңа кетейин. Чоңой бир гап бар да. Ата энеси менен бирге болсун да коеюн. Алымбек таткадай бала болсун, алдыңа кетип жүрөйүн. О, чоң жигит болгон, чоң өмүрүң узун болсун. Не алдыңа кетип жүрөйүн. Нурадылдын өмүрү узун болсун. Ата энеси менен болсун, ушу кыргыздын чыгаан уулдарынан болуп чоңойсун, а неберең сарай. Рахмат, рахмат. Рахмат, ушундай жакшы күндөрдө жолугушуп жүрө берели эми. Сүйлөп атпайбы бир жер. Нана Нурданам дагы жакшы кыз. Нурданам дагы кыз жок. Кыргызстанда битте кыз Нурданам. Алдыңа кетейин. Уруша берет ошо. Болду, эшекке. Кийин мына Нурадыл дагы 20 жылдан кийин көрсө дейт да. Ондо Данка да чоңоюп, балдардын шымын кийип, саар менен сүйлөсө, ак сүйлө, ак сүйлө деп, илгери тапочкалар көбөйсүн деп сүйлөшчү эле, азыр илгери заманда. Жакшы, мына. Түлкү качат түз менен деп, атам мени чалат деп келин кийин айтат. Ону бирок Данка менен эле Бегай келин паша билет да, башка эч ким билбейт онун. Секреттери бар арасында. Мынандай. Нурдана, бери мени кара. Нурдана. Нурдана. Нурдана, анан карап. Табы жок экен. Табы жок. Тур, 5 минут. Мына айшенең бир эле көрсөтүп кой, мен берем. Абибек, чоң ата кандай ачты? Атаң блогер да, жакшы. Булар эмне, тойдо кийдиби булар же жөн эле кийип көрдүбү? Жөн эле кийип көрдү. Жакшы экен, а? Башта көп нерселерди тартыпсыз, көп нерсеңизди көрдүк. Немеден? Немеден көрүп. Айтып өтүп бер. Кой эми. Себеби дагы бир 20 жыл, 30 жылдан көрсөм, жаш экенмин дейсиң да. Жакшынакай экен. Жакшы экен. Мына дагы бар экен. Балдар кийип көрдү. Өзүм мындай эле кошуп коеюн. Мындай кылып кошуп коеюн. Болбосо о деп койсоң жакшы да. Көчөдөн немеден. Гудулданып. Көмүр салайын. Атасынын туулган күнү илгери мен туулганымда калпактарды алып келчү эле, ошону алып келип атам. Баласынды да. Экөө калды. Мына көйнөктү сиз алып коюң, мына. Рахмат, эми жөн эле коебузбу мага? Сизге атайын. Майли. Рахмат, менен келет элем, сиз келгениңизди угуп калып көйнөктү алганча. Рахмат, рахмат. Өмүрү узун болсун ошо. Рахмат. Мына силер дагы чоңойдуңар эми, мына чоңоюп. Болбосо силер акыйкатында мына балдардын туулган күнү. Жинди убагыбызда деле дос элек, жакшы убагыбызда дагы доспуз азыр. Анан Айстам айтат. Достунчу жиндиси жакшысы болбойт, баардыгы окшош болот. Мен баягы кыял жок. Жакшылыкта баары. Экөөң немеге жана баш шүүгөнгө жаман чыгып көп оттун алдыңар, а? Неме? О. Жакшыраак киши болуп чыкты дейсиңби? Эми 60ка чыккан. Бул Амирхан. Эй, Амирхан. Эй, Амирхан деген неберем бул. Неберелер, ширин неберелерим. Чоң жигит болду. Эй, Амирхан. Нурдана, көрсөтчү кана, эмнени көрүп атасың? Нурдана, көрсөтчү, көрсөт. Онсу кандай? Сен ошо сайттарды көрүп аткан турбайсың, кызым, а? Оо, ядыңа кетпейин. Жеп атат экен дедим менчи. Эмне, эгер үй бүлөсү болгондо ушул жерге апарат эле, кантип жеп атат, ушул кандай тамагын өтүп атат деп. Эне экенсиң да, таң атсаң уктубайсың. Ушуну өздөрүнүн үйүнө апарганда жакшы болот эле, эмне кылган кылыгым мен, а? Ушуну жесем, мен байып. Мен көрө бер эми, көрө бер, өзүң көрө бер, болду. Үйүндө болсо жакшы болот эле, үй бүлө күтсө жакшы болот эле деп, эне дагы ошо сени таап келгениңе ойлонуп жейт. Ошон Өзү менен өзү болсо жакшы эле дейт да. Өзү менен өзү болсо жакшы болот эле деп. Мен ону менен алып келген продукт менен көп болсо бир ай жашармын. Ооба. Одан кийин ушуларды ошол үйүнө, үй бүлөсү менен жесе жакшы болот, үй бүлөсү болгондо жакшы болот эле деп, баягы тамак дагы өтпөйт экен мына. Ой, эне деген бир башкача, бул эне деген өлгү бир башкача эле жаралат экенсиң. Ошол коюп.